Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар жана Нурке YouTube каналынын катталуучулары, туугандар, достор! Кезектеги автоунаа, өзүңүздөр көрүп аткандай, бизде Ford Galaxy, жылы 2014, механика, эки объем, турбина дейт. Анан пробеги боюнча, анан мотор боюнча айтайын, пробеги азыркы учурда 522 000 көрсөтүп турат, бирок бир жыл болду дейт, почти бир жыл болду дейт, привозной мотор коюлуптур машинеге. Мотор азыр башка экен, бирок пробегин өздөрү айта албады азыр канча экенин. Биз сиздерге азыр сырты көрүнүшү боюнча айтайын, мен силерге түшүндүрүп. Так, сырты боюнча мындай мелкий көчкөн жерлери бар экен. Машинанын сары, бул өзүнүн цвети экен. Так, бул бир, бул жагы эки, көрүп атасыздар. Так, кеттик. Бул жерде мятинасы бар экен, ошондой эле мятина бул жагында да бар экен, кырылыптыр бул жагынан. Так, бул жак бетинен дагы бар, көрүнүп атат. Анан могу асты кетиптир, көрүп атасыздар. Так, анан калган жагы боюнча капотто мелкийлер бар экен, мондай майда чүйдө эми. Алар өзүңүздөр келгенде дагы асты үстүн жакшы карап аласыздар. Машинени автоматически өзүңүздөр өткөрүп алышыңыздар керек экен сразу. Байкебиз айтат, Кыргызстанга кетип атат, сатып атат экен ошого. Ички көрүнүшү боюнча, туугандар, машинелерге чехол кийгизилген, бүт сиденьяда чехолу бар экен, евроковрик салынган бул жака. Так, бизде бул жактан электропакет, күзгүнүн регулировкасы, корректировка фар, мультируль, мафон, парковка, двухзонный климат контроль, печка жана механика, жана айтылгандай. И өзүңүздөр билгендей, бул атын таппай калбадымбы, ручник. Пробеги боюнча мына өзүңүздөр байкадыңыздар, 522 000. Мына ушундай, туугандар, машина боюнча көрдүңүздөр өзүңүздөр. Баасы 590 000 торг менен. Кызыккандар болсо, чалып сүйлөшүп аласыздар. Саламатта калыңыздар, кийинки видеого чейин.